Кыясын андан Элмир Темир уулуңар. Улууң устат жолдорун ушундай улай турган мууну бар. Эмең айтыш деген чоң жолдон Ала Атабыз болгон чоң жорго. Ооматы бийик өнөрдө бал 13тө келген борборго. Абдиев атам салыптыр анын айтыш деген чоң жолго. Дал ошол жагын, жан досум, бүгүн ырдай турган чагыбыз. Тоодоюм устат Элмирге томуктай кезден жолуккан биздин да тоодой экен багыбыз. Бүгүн мына устатыбыздын эскерип, устатты да мынакей эскергенге кез келип, жанатан айтып жатабыз. Устатыбыз чоң жорго мына 45ке эле чыкмактан, эгерде тирүү болгондо аз жашап мына кетсе да, саз жашаган турбайбы. Албан албан эмгегин агайын журт каңырдай эле мына ырлары калдың артында, аны даңырдап жүрөбүз. Устаттай болгон адамды ар убакта сүйөбүз. Мына эртеңкинин Элмирбек болсок деген мүдөбүз. Дал ушуну көп тилейм жараткандан, мынакей жакшылыкты көп тилейм. Жалпыңызга мынакей жараткан өзү бар болсун, Элмирбекти жараткан Элмирдин эли бар болсун. Эң сонун. Таңкы 5те турамын, бүгүн таңсый турган убагым. Элмирбек досум ырынан эң сонун канды кулагым. Кандыралы биз дагы калайык элдин кумарын. Алып баруучулар мындагың агызды кептим булагын. Таңкы 5ке келген соң эмиң устатыбыз Элмирди эскере турган маалыбыз. Эскергенген ушундай кез келе турган маалыбыз. Эмесең ырдап берели, элибиз кабыл алыңыз. Устатым улууң Элмирбек, улуу көл эле менмин деп мактанып басып жүргөн жок, кыйын акын менмин деп. Бүгүн эскерип турган маалыбыз, 45ке жашы келди деп ойлоп ойлоп олтурсам, устатыбыз жок арадан азыр убакыттар зымырап өтүп аткан убагы. Эй, кыраным тирүү болгондо бүгүн 45ке чыкпак курагы. Эскерип анда биз дагы эң элгең ырдап туралы. Кече тууган баятам ойлосом, алып келип карачы. Батасын берип ошондо салып ошол чоң жолго келген атам турбайбы? Шакирттерге батасын берген атам турбайбы? Эчен деген нерсени жеңген атам турбайбы? Ошондой болгон залкарды эскере турган кезибиз. Эң устатымдын кайрыгы, улутумдун байлыгы, асылым залкар сыйбаган бул дүйнөнүн тардыгы. Ойлоп ойлоп олтурсам, мунарым менен булбулум муңун жазат муңдуунун, жалгыздык менен арузат жан дүйнөнүн арулап, жүрөктөн чыккан ырлары жүрөктөрдү дарылап, айтыш санат термесе агайын элде жаңырат. Өнөрдүн пириң Элмирде өлдү деген жаңылат. Эл сүйгөн залкар чеченим Элмирбек кайда десегим, элимдин жүрөгүнөн табылат. Дал ошонун сыңары 42ге 45ке жашы келсе да, 42 жашта кетсе да, бирок кылымдык эмгек жасаган ой. Ал жагын ойлоп мен дагы айта турган кезегим, төгүлүп турган мөмөсүң устатым төкмөлөрдүн төрөсү. Кыран адам Элмирбек кыргыздын болду дөөлөтү, обончулук жагынан орунда турат биринчи. Обонун угуп устаттын, ой, обончулар шыктанып, обон жараткан кийинки ал жагында биз бүгүн айта турган кезибиз төкмакын жана манасчы, дастанчы жана обончуң актерлугу дагы бар. Элмирден алган үлгүнү биздей балдардын багы бар. Элмирбек өз алкар бар үчүн, ырыларың аным бар үчүн, ошоң элибиздин шаңы бар, эй.